Эми азыр эгерде Нарын облусунун, Нарын шаарын, облустук борборубузду бир аз иретке келтирип аткан болсок, мындан ары ар бир районду иретке келтиришибиз керек. Райондук ар бир больницалар, мектептер, садиктер, жолдор, баардыгы элдин талабына ылайык болуп курулуп бүтүш керек баардыгы. Мына жумушубуз ошол. Билесиздер, мен коопсуздук кызматынын жетекчиси боломун мамлекетибиздеги. Бирок ошого карабастан президентибиз ар дайым ушундай өтө маанилүү жана керектүү жумуштар болгондо мени ушул алдыга салат да. Бар, эми сен бүтүрүп келбесең болбойт. Бар, эми сен ушул жумушту алдыңа алып, баардык мамлекеттик кызматкерлер менен чогуу жумушту бүтүргүлө деп тапшырма коет. Ошондуктан мына Нарынга эки жолу келип отурам. Эми мындан ары Нарынга октябрдын баштарында дагы бир жолу келем, кышка чейин. Дагы бир жолу келем. Себеби мына азыркы салынып аткан жумуштарды дагы бир сыйра текшерип, кайсысы бүттү, кандай бүттү. Мен балдарга тапшырма коюп атам. Мына курулуш министрлигине айтып атабыз, жана башкаларына, жергиликтүү бийлик органдарына айтып атабыз, отура бериңиз. Баарына айтып атабыз. Кылынган жумуштардын баары сапаттуу болуш керек. Салынган көчөлөр, мына жолдорубуз, салынган объектилерибиз баары сапаттуу болуш керек. Көз боёмочулук деген болбош керек. Биз муну кимге кылып атабыз? Өзүбүздүн элге кылып атабыз. Өзүбүздүн эртең жашай турган, ушул жерде колдоно турган элге кылып атабыз. А көз боёмочулук кылып кете турган болсок, эртең эл айтат да: «Ай, сапаты жок кылып койдуңар», — деп. Ошондуктан башынан ушуну бүтүргүлө деп атабыз. Өткөндө мына айтып кеттим эле мен, жанагы техникаларды алабыз деп. Ат Башы районунун акими барбы бул жерде? Ат Башынын. Ат Башы районунун акими жокпу? А, сиз, а? Ат Башы районунун акими келесиз. Баягы сиз камуфляж кийип алсаңыз, сизди мен солдат окшойт деп атпаймынбы. Баары солдаттай болуп иштеп атышат. Баары солдаттай болуп иштеп атышат. Мен баарына айтканмын, мына курулуш убактысы бүткүчө, октябрь, ноябрга чейин костюм шымыңарды чечип коюп, камуфляжды кийип, күнү түнү элдин арасында солдаттай болуп иштегиле деп. Мына туура кылыптыр, жакшы кийинип алыптыр. Ошондо Ат Башы районунун айыл өкмөттөрүнө техника алып берейин дегендей, туурабы? Ой, Нарын районуна. Жанагы техникаларды алып берейин дегенде, мына техникалар келди. Техникаларды алып берип атабыз. Эми кийинки кезекте Ак Тала району болуш керек. Кана Ак Тала району? Сиз, э? Сиз полковник эле болуп калыпсыз. Мына Ак Тала районуна беришибиз керек. Ак Тала району азыр эмесин, тизмеңерди түзгүлө. Кандай техника керек? Эң керектүү техникаларды ар бир айыл өкмөткө алып беребиз. Макулбу? Тизмеңерди түзгүлө, тез арада.